Кантип тазаласак болот? Бул китайский медицинада өтө сонун өнүккөн. Бул табан аркылуу шлактарды тазалаганга болот. Атайын пластырь күндө кечинде жатканда жаш балдарга, чоңдорго, өзүңүздөргө таманга жармаштырып коюп жата турган болсоңуздар, организмдеги бүт шлактарды таман аркылуу чыгарып берет. Өзү ак пластырь. Эгер шлактар көп болсо, эртең менен карасаңыздар, капкара шлактарга толуп калган болот. Ошол пластырь толук агарганга чейин пайдалана турган болсоңуздар, буттардагы талуулар, чарчоолор, буттар уюп калат отурсаңыздар, турсаңыздар, ошол нерселер, тизелердин бүгүлбөй жатканы, варикоздордун ичинде мындай расширенный сосуддардын ичинде көбүнчө тромбтор туруп калып, кан айлануулар жакшы болбой калат. Вот ошол процесстерди дагы толук калыбына келтирип бере турган продукт.